Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Силер менен Базар Кабар YouTube каналы. Бүгүн биз сиздерге, көрүп турганыңыздардай, туугандар, үй сатылып жатат, жер сатылып жатат, туугандар. Ошону сиздерге бир көрсөтүп коелу элек. Бул үй болсо, туугандар, Жалал Абад облусу, могул Жалал Абадтан круговой, туугандар, жол. Ушул круговойдон сол кол менен келгенде могул көчөдө, Мирахмет Ажы көчөсүндө, туугандар, мына көрүп турасыздар. Азыр кирип, ичинен кенен маалымат беребиз тартып сиздерге. Сиздер болсо биз менен болуп, лайктарды басып турабыз. Көрүп турганыңыздардай, бул жер эки чек экен. Эки чектин ушу бул жагы сатылып жатат экен. 3-4 сотик экен, туугандар, мына үйү менен, үйдүн комнаталары. Азыр бар жогун көрсөтүп беребиз могул жактарынан бери сиздерге. Анан сурап байланышам десеңиздер, номерлер бар, байланышсаңыздар боло берет. Анан бул жагына, туугандар, эң кызыгы, азыр сырттан да көрсөтөбүз, магазин да кылып койсоңуз боло берет. Могул үй, мына үйдүн эки комната үй, а бул жагы болсо чоң зал болуп калат экен. Көрүп турасыздар, сырт жагынан да тартып көрсөтүп берем. Бул жолдун боюнда, жолдун боюнда бул. Анан кооптонсоңуз болбойт, кооптонгонго кажет жок, потому что бул үй уже кирген, туугандар. Анан моундай кылып магазинин да кылып алсаңыздар болот. Мына даяр зданиялары менен бар, туугандар. Мына сырт жактарында сиздерге тартып көрсөтүп коебуз. Мына могул жерлерине магазин же башка нерселерге иштетсеңиз болот. Бул жол кеңейтилгенден кийинкиси. О, нары жактарда магазиндер ачылган. А номерлерин калтырып коебуз, акчалары келишим баада, кайрылып сурай бересиздер, туугандар. Сузакта, мына дагы бир жолу адресин сиздерге айтып коебуз. Сузак круговойунан Бишкекке кеткен жак, могул жер. Ошондон сол кол жак менен Сузакка карап кирип келгенде, ушул жерде, биринчи көчөдө. Номерлер калтырабыз, байланышта чыга бериңиздер.